Государственного социального университета. Мы рады приветствовать вас на сегодняшнем фестивале МОЗ. Жаңа маданият жылына қарата инженерлік технологиялық факультетінің қолданбалы механика, жаңа көркем болуының технологиясы кафедрасының мода 2017 жас сапыры атты сынағына қош келдіңіздер. Андай десек, кеше нәтиже беру үшін бірінші проректор Пулназаров Арсанбек Қарамырзаевичке берсек. Саламатсыздар ма, құрметті бүгінгі кешенің қатысушылары. Мына университетте әрқандай іс-шаралардың бірі қатарында университеттің ең чоң факультеті болған инженерлік технологиялық факультетінің қолданма механика кафедрасы ұйыштырған шул жаз жаңғырығы деген атайын мода көргөзмөсү бүгін бізде болып отыр. Бұл болса биылғы жылдағы әдеп, тәрбие жана маданият жылына арналған іс-шаралардың бір өзі. Деме факультетте бұл іс-шаралар ардайым өткөрүлүп келген, жылда өткөрүлүп, ең жогорку деңгээлде өткөрүлүп, белгиле биздин университетте эмес, белгиле Ош шаарында эмес, Кыргызстанга белгилүү модельдерибиз бар. Ошондор мезгилде биздин ушул модельдер жөнүндө информация алыскы чет өлкөлөрдө дагы информация бар экенин биз билебиз. Анан бул жерде студенттер отурат, атайын өздөрүнүн көргөзмөлөрүн алып келгени, көргөзгөнү. Ошон үчүн ишиңерге ийгилик. Состоит из зеленых салатных сырьев, символизирующих приход весны. Коллекцияның авторы Барış Kızıl Tatlıbübü. Yılda 16 sayfasını serdi. Bu kolleksiya үйдө колдонуучу кагаздардан тоқулуп, формалары чыгарылып жасалган эмгек. Коллекцияның аталышы Paper. Коллекцияның авторы Barış Kızıl Tatlıbübü. Yılda 16 sayfasının üstенші. Bu kolleksiya үйдө колдонуучу кагаздардан тоқулуп, формалары чыгарылып жасалган.
является главным. Коллективная работа группы XD16. Название коллекции «Мегахит». Название коллекции «Мегахит». Состояние внутреннего покоя, спокойность, сияние ярких, темных оттенков. Вот что является главным. Коллекция называется «День и ночь». Автор коллекции «Осмотреть в интернете». Темка группы XD16. В основном эта коллекция состоит из объяснения разных цветов, сияния разных цветов. Коллекция называется «День и ночь». Автор коллекции «Осмотреть в интернете». Темка группы XD16. Коллекция «День и ночь». Автор коллекции «Осмотреть в интернете». Коллекцияның аталышы Билайн. Коллекцияның авторы Ахмедова Зелегүл. 2016 тайбағының түлекте.
avtoru Ahmedova Ziregül, İKATO 16 tayfasının süresi. Kolleksiyanın atılışı Kilimanjaro. Kolleksiyanın avtorları Asılbek kızı Ayday, Yusufova Şairgül, Halban kızı Nargiza, İKATO 16 tayfasının sesleri. Bu kolleksiya her türlü üstü paketlersin örüp, biriktirip ve yasalar emek. Kolleksiyanın atılışı Kilimanjaro. Kolleksiyanın avtorları Asılbek kızı Ayday, Yusufova Şairgül, Halban kızı Nargiza, İKATO 16 tayfasının sesleri. Kolleksiyanın atılışı Kilimanjaro. Kolleksiyanın avtorları Asılbek kızı Ayday, Yusufova Şairgül, Halban kızı Nargiza, İKATO 16 tayfasının sesleri. Коллективная работа студентов группы ИКТ-16. Название коллекции «Мачете». Перед вами коллективная работа студентов группы ИКТ-16. Название коллекции «Мачете». Baby, I'm lost all alone in my paradise. I want you here right by my side. I feel my body shaking to the groove. Коллективная работа студентов группы ИКТ-16. Название коллекции «Мачете». Baby, I want more. Feel the healing knocking at your Коллективная работа студентов группы ИКТ-16. Название коллекции «Чумачечная». Kolleksiyanın atılışı Rafaello. Kolleksiyanın avtorları Raeva Kanikey, Nuralı kızı Asipa, Asatilayeva Malika. İKATO ortak grupasının sesleri. Kalitinat patronuna yasalım. Mehmet Ravutlularına kol dolgun kolleksiya nazarınızda.
kolleksiyonun avtorları Raeva Hamidey, Nuralı kızı Atiba, Asatilayeva Malika, İkatı 14 tayfasının stüdentleri. Kolleksiyanın atalışı Rafaelo, kolleksiyanın avtorları Raeva Hamidey, Nuralı kızı Atiba, Asatilayeva Malika, İkatı 14 grupası stüdentleri. Коллекция называется Flowers. Авторы коллекции Чубак кызы Альфина, Аскарбек кызы Гульсина, Умарбек кызы Чнара, студенты группы ИКТ-16. В основном эта коллекция состоит из объединения разных портретов влияния разных цветов. Коллекция называется Flowers. Авторы коллекции Чубак кызы Альфина, Аскарбек кызы Гульсина и Умарбек кызы Чнара, студенты группы ИКТ-16. Перед вами коллекция Flowers. Авторы коллекции Чубак кызы Альфина, Аскарбек кызы Гульсина и Умарбек кызы Чнара, студенты группы ИКТ-16. Kızdey düşkünü var, dilbiri bolucuğum, ay dilimde günü var. Dilbiri bolucuğum, ay dilimde günü var. Aydın gölü barsam mı, akkuğa kuşum salsam mı, azabın ardı cürgücümün aşığın bolu alsam mı? Azabın ardı cürgücümün aşığın bolu alsam mı? Akkuğa kuşum salsam mı, özümü zuğa barsam mı, özümü dağdır buyursam, ben ölür bolu alsam mı? Özümü dağdır buyursam, ben ölür bolu alsam mı? Жақшы dilde var, жаман dilde var, ақыл бағын бұғалаған араларда бiri var. Ақыл бағын бұғалаған араларда бiri var, атын айтпайын бiri var. İkatı 13 tayfasının
kiyilүүчү этникалык элементтер кошулган жан бөлүгүндөгү жакеттер. Мында кыргыздын курак элементи кристалл формасында кийилген калыштырылган жана конструкциялык өзгөчөлүгү менен бутулган дененин формасы кайталаган силуэттеги коллекция. Коллекциянын аталышы Кристалл. Коллекциянын автору Адылбек кызы Айсалгын. Икатович тайпанын студенти. Коллекциянын аталышы Кристалл. Коллекциянын автору Адылбек кызы Айсалгын. Икатович тайпанын студенти. Следующая коллекция – городская суета. Авторы данной работы – Кенешева Ханзада и Назарбек Кузы Аплай. Студенты группы ЧИЛ-15. Коллекция «Городская суета». Авторы данной работы – Кенешева Ханзада и Назарбек Кузы Аплай. Студенты группы ЧИЛ-15. Коллекция «Городская суета». Авторы данной работы – Кенешева Ханзада и Назарбек Кузы Аплай. Студенты группы ЧИЛ-15. Коллекция «Городская суета». Авторы данной работы – Кенешева Ханзада и Назарбек Кузы Аплай. Студенты группы ЧИЛ-15. Коллекциянын аталышы Мурат. Коллекциянын авторлору ЧИЛ-15 тайпасы. Бул коллекция ЧИЛ-15 тайпасынын коллективдүү иши. Бул коллекция ата-бабалардан калган курак методунан тигилген күзгү жазгы мезгилдерде кийилүүчү кийим. Коллекциянын аталышы Мурат. Коллекциянын авторлору ЧИЛ-15 тайпасы. Коллекциянын аталышы Мурат. Коллекциянын авторлору ЧИЛ-15 тайпасынын студенттери.
коллекции «Оксфорд». Авторы этой коллекции Раева Ханыкей, Нуралы кызы Асиба и Асатилаева Малика, студенты группы ИКТ-14. Пончо – это универсальная одежда для всех случаев жизни. Этот необходимый предмет каждого женского гардероба прекрасно справляется с основной задачей скрыть видимые недостатки фигуры. Название коллекции «Оксфорд». Авторы этой коллекции Раева Ханыкей, Нуралы кызы Асиба и Асатилаева Малика, студенты группы ИКТ-14. Перед вами коллекция «Оксфорд». Авторы этой коллекции Раева Ханыкей, Нуралы кызы Асиба и Асатилаева Малика, студенты группы ИКТ-14. Коллекцияның авторы Султанали кызы Феруза. ИКТ-215 тайпасының студенті. Бұл коллекция күнімдік тұрмыштан биігінен қайластырылып, геометриялық фигураларды қолданып, өзгөчө формада, стилде жаратылған элемент. Коллекцияның аталышы конструктивизм. Коллекцияның авторы Султанали кызы Феруза. ИКТ-215 тайпасының студенті. Коллекцияның аталышы конструктивизм. Коллекцияның авторы Султанали кызы Феруза. ИКТ-215 тайпасының студенті. Автор этой очаровательной коллекции Арабулова Айдери, студентка группы ИКТ-14. При создании коллекции дизайнер черпал вдохновение от цветка матиола, что в переводе как ночная диала, спускающаяся цветы на черной ткани. Они несут в себе какую-то магию и таинственность. Автор коллекции матиола Арабулова Айдери, студентка группы ИКТ-14. Автор очаровательной коллекции Арабулова Айдери, студентка группы ИКТ-14.
ИКТ-17, Абдурасул кызы Қалбы, Айтбаева Айгүзел, Бендали кызы Айсана, Идубек кызы Жумаида. Женственность, грациозность, желание подчеркнуть прекрасный вкус. Именно с такой идеей создавались эти красивые образы, включающие в себя повседневные, вечерние, удобные и универсальные комфортные качества. Перед вами коллекция «Муслима Лук». Авторы этой коллекции – студенты группы ИКТ-17. Абдурасул кызы Қалбы, Айтбаева Айгүзел, Эрдали кызы Айсана, Нурбек кызы Жумаида и Эмирбаева Майсула. Авторы коллекции студенты группы ИКТ-17. Абдурасул кызы Қалбы, Айтбаева Айгүзел, Эрдали кызы Айсана, Нурбек кызы Жумаида и Эмирбаева Майсула. Название коллекции «Фламинго». Авторы коллекции Нурбек кызы Тахмина, Джейшбек кызы Фатима, Асылбек кызы Айтери. Студенты группы ИКТ-15. Нежность, женственность и элегантность. Такой вкус цветов. Каждая модель – это воплощение элегантности. Стремление к совершенству и желание показать всю силу женской красоты. Название коллекции «Фламинго». Авторы коллекции Нурбек кызы Тахмина, Джейшбек кызы Фатима, Асылбек кызы Айтери. Студенты группы ИКТ-15. Нежность, женственность и элегантность. Тонкий вкус цветов. Название коллекции «Фламинго». Авторы коллекции Нурбек кызы Тахмина, Джейшбек кызы Фатима, Асылбек кызы Айтери. Студенты группы ИКТ-15. Прошу обратить ваше внимание на коллекцию «Модный век». Коллективная работа студентов группы ИКТ-16. В создании коллекции студенты черпали вдохновение от геометрических фигур, используя яблочный крой и игру со цветами. Студенты хотели показать, что их будни можно одеваться не только удобно, но и модно и стильно. Перед вами коллекция «Модный век». Коллективная работа студентов группы ИКТ-16.
директор. Коллективная работа студентов группы ИКТ-16. Kırgız'ın ulu doğuların, arka çabaların, Kırgız'ın kırktan aşkın değilgen, özgürlüğün, oyunların içinde çabıldırın, şırdak teknikasının olduğunu жазылған коллекция назарыңыздарда. Коллекцияның аталышы Кылычым, коллекцияның авторы Мухаммад Муса кызы Гүлзада. ИКТ-13 тайпасының студенті. Коллекцияның аталышы Кылычым, коллекцияның авторы Мухаммад Муса кызы Гүлзада. ИКТ-13 тайпасының студенті. Коллекцияның аталышы Кыз Сайкал. Коллекцияның авторлары ТК-14 тайпасы. Бұл коллекция шырылып даярдалған күнүмдүк жашоодо кийилүүчү чапан.
Арсений Дож. Автор коллекции студентка группы ИКТ-12 Соловейк Сатанина. Предстоит коллекция «Этнопрогулка». Авторы этой коллекции Нуралиева Махбуза и Калбай Сюйкан. Студенты группы ИКТ-12. Современная мода вдохнула новую жизнь в древние костюмы своих предков, превратив их в современные этноколлекции. Перед вами предстоит коллекция «Этнопрогулка». Авторы этой коллекции Нуралиева Махбуза и Калбай Сюйкан. Студенты группы ИКТ-12. Перед вами предстоит коллекция «Этнопрогулка». Авторы этой коллекции Нуралиева Махбуза и Калбай Сюйкан. Студенты группы ИКТ-12. Коллекцияның аталышы «Таңғы шөлдірім». Авторы Сұлтанәлі қызы Феруза. ИКТ-13 тайпасының студенті. Бұл коллекция азыркы саркес жапандарды өзгөчөлөктүк шырыгын курак технологиясы менен жана тынчоктор менен колдоп иштелип чыккан эмгек. Коллекцияның аталышы «Таңғы шөлдірім». Коллекцияның авторы Сұлтанәлі қызы Феруза. ИКТ-13 тайпасының студенті. Коллекцияның аталышы «Таңғы шөлдірім». Авторы Сұлтанәлі қызы Феруза. ИКТ-13 тайпасының студенті. Бүгінгі біздің жюридің председателі болып, төрайымы Тамара Тұрсынбаевна Ежеке Ош буының профессоры, Қырғыз Республикасының искусствосына еңбек сіңірген ишмер, анан кейін президенттің кеңесшісі. Бұл Ежеке біздің төрайымы. Мені аябай даражам бийик көтөргөн болгону эң негизгиси ушул күчтүү тылыбыздын Ош шаарыбызда болуп элдигибизде. Ошон үчүн аны канча жылдан бери 12 жыл болуп атат. Маданият, маалымат жана туризм министринин кеңешчиси болуп президенттин Ал Султан Акимович Чараев. Саламатсыздарбы? Биринчиден ушундай сонун касиеттүү күнүңүздөр менен урматтуу жамаат, замандаштар, биздин урматтаган коллегалар, биздин сүйгөн ушул эстафетаны биз бере турган жаштар. Мынакей бүгүн ушул залда кандай сонун атмосфера. Жаз болсо ушул жаштардан билинет экен. Жаз келгенде ушул башкача шаар көргү ачылат экен. Себеби биздин жаштарыбыз
Укмуштуудай таланттуу, укмуштуудай чырайлуу, алдына умтулган силерсиңер. Ошон үчүн биринчиден силерге таасим. Силерди окуткан окутуучулар ушул жерде канча жашынакай ага эжекелер турат. Сиздерге таасим. Анан ушул жерге келип, кайдыгерлик менен көз караш менен аркада турбай, уюп жанып, ушул жерге келген ушул биздин профессионал дизайнер сүрөтчүлөрүбүзгө таасим. Мынакей жаз башталды, анан ойдогу оштоо майрамга даярдык башталды. Себеби бул жылда айтып маданияттын жылы дагы эле уланып атат. Космологдор айтып атат, азыр ушул адамзатка бир чоң шанс берилип атат. 10 кылымга биоэнергетика уже ачылып койду дейт. Биоэнергетика дегенде бул маданияттын, сулуулуктун энергиясы иштей турган кылымдар келип атат. Ошон үчүн ошого даяр болуңар дейт. Адамзатты алдыга экономика эмес, юриспруденция эмес, именно ушул сулуулук, маданият баштайт экен. Ошон үчүн илгертен бери эле сулуулук ушул ааламды сактайт экен деген бекеринен айтылган экен бул сөз. Мынакей бүгүн да ажарыбыз ачылып, кандай сонун ушундай кереметтүү бир маанайда баарыбыз отурдук. Себеби ушул жаштардын талантына биз кубанабыз, биз ишенебиз, биз сыймыктанабыз. Ошон үчүн бул конкурста, конкурс эми ар түрдүү болушу мүмкүн. Жаш кезинде ушунчалык баарына башкача карайт экенсиң, ичине баам төмөн болуп кетсе ошого кайгырасың, ошого көз тамчың көйүлүп кетет экен, жүрөгүң эзилип кетет экен. Мен акыркы 5 күндө ушундай иштесем, анан кийин менин эмгегим бааланбай калдыбы деп. Бул эми жаштык. Анан кийин бул чарамачылык чөйрөдө ушундай экен. Биз мындай айта албайт экенбиз. Кудайдын ааламында баардык гүлдөр бир эле мындай көрүнөт экенде баардыгы чырайлуу экен. Ошон үчүн биз айта албайт экенбиз. Ай кызыл гүл, сен аябай сонусуң. Көк гүл, сен түзүксүң. Сары гүл, сен ачылбай эле койгонсуң, сен бүгүнкү күндө чырайлуу эмессиң деп. Гүлдөр баары сулуу, баары керек. Ошон үчүн мен ойлойм, ушул конкурска бүгүн аттанып, үчүн жыйнап, дараметин чоңултуп келген ушул катышкан ар бир инсанга чоң рахмат айтабыз. Анан бизде кубанып атканыбыз ушул жаштар иштеп атат. Анан көп ушул тажрыйбасын берген ага эжекелерге рахмат. Анан дагы айткым келет, ушул СССРден бери атага чыккан ушул Грация деген ушул сонун жашынакай бир силердин табууңар бар. Ошол бүгүнкү күндө аябай сонун кетип атат. Бул жылы ойдогу ошто көп маданияттын жашынакай программалар болот. Мен ойлойм, бир 60% уже Өзбек университети даяр экен. Себеби Грация бар, ушул кыздардын, балдардын бүгүнкү жашынакай жумуштары бар. Эми кичинекей аракет кылсаңар, ошондон кийин спокойно катыша берсеңер болот. Анан көзүндө Золотая долина деген эл аралык фестивалыбыз бар. Иши кылып бизге аябай иш көп. Алдыга жылай берелик, баарыбыз бирге жаштар, мына биринчи чоң муундагы тажрыйбалуу профессионалдар. Биз баарыбыздын жумушубуз бир. Ушул Түштүк Кыргызстандагы ордолу ошубуз борбор катары дагы даңазасы чыксын. Ушул борбор деген аты ар дайым жаркырап тура берсин. Ошон үчүн мен ийгилик каалайм. Рахмат. Урматтуу студенттер, бүгүнкү ишин көрсөткөн айрыкча бүгүн өздөрүн көрсөткөн студенттер, мына ушул жерде турган биздин профессионал эжекелерибиз азыркы күндө биздин шаарыбыздагы көрүнүктүү университеттерде, көрүнүктүү ишканалардын жетекчилери турат. Университеттердин өзүнчө бир представительдери турат. Азыр ар бири өздөрүн тааныштырып, сиздерге өздөрүнүн ишканасы жөнүндө бир аз да болсо түшүнүп берип кетсин. Сатыбалдиева Чыныхан, Топшыбаевна, мен этнографмын, артистиги боюнча тарыхчы, бирок ошол тарыхтын этнография бөлүгү боюнча кандидат диссертация жактагам. Менин
изилөө багытын этностиль, то есть ойма чимелер, кыргыздардын ойма чимелердин семантикасы. Анан бул жердеги азыр көргөн өзүм ушундай кубанды, жана дилим агарды дегендей себеби жаздын могул шарапат менен жаздын шаңы менен алып келген могул биздин этностилдеги бул жерде авангард жана ошол новый взгляд ушул баардыгы коошуп турат да ушул жагдайгачы. Анан азыркы студенттердин ушунчалык баягы илхамы келгенин байкап турам да. Бул келечектеги профессионалдарыбыз, биздин келечектеги стилисттерибиз, келечектеги мына дүйнөнү кооз кылуучу жаратмандарыбыз мына ушулар болуп саналат. Мына биздин келечегибиз жаштар, эжеке туура айтты. Силер биздин келечегибизсиңер. Силердин колуңарда биздин келечек. Кыргызстандын да келечеги силердин колуңарда да. Азаматсыңар деп айткым келет да, мен күтпөгөм. Ушунчалык сонун серьезный коллекция чыгыптыр. Особенно мына этностилдеги баягы стиль тандоо жана качество пройды жития и общей композициясынын аябай сонун тандалгансыңар, рахмат силерге. И колористика бул жерде сонун кеткен да, баягы взаимогармония деп атат. Ошол жетекчилерине рахмат, факультеттин жетекчилигине, ушулардын коллективине, группаларга, кураторлорго, азаматсыздар, рахмат силерге. Ушундай саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр, мен атым Акманай Сулейманова. Мен мода жана дизайн студиясынын, баш катардуу студиясынын жетекчиси болом. Биздин ишкана Ошардын ортосунда центрине Араван жайгашкан. Курман Жаннатка 256 адресинде. Мен бул показ жөнүндө өзүм оюмду айтып кетсем, бул показдагы анча-мунча коллекциялар кече жакында өткөн международный уровеньдеги коллекцияга катышкан коллекцияларда болду. Бул дегеним молодцы, кыздар ушундай деңгээлге көтөрүлүп, мен ойлойм мындан ары дагы андан да чоң показдарга катышып, ошол менен бирге бул кыздарга ийгиликтерди дальнейшем калып кетмекчимин. Эсине салмасыңар, аны майрамар менен бүгүн чоң майрам экен, мен күлөйгө келип алдым. Чоң күлөрдүн арасынан шашайчым. Анан кептеп болуп мен боюп алган. Мен атым Бакыт Турмак, көркөм галерея салтанат деген директорумун. Бизде көп директор, помощник директора, содиректор, технический директор, генеральный директор, эми баш болсо ошол директор болот да. Ошон үчүн бизде жасаган менен багытыбыз бир да. Анткени бизде көркөм галерея деген уюмда көркөм искусствонун бир багыты боюнча иштейт да. Көркөм колуна түшүп койчу да, анан кийин катап бизде баардыгы бар, живопись бар, графика, скульптура, архитектура, анан кийин искусство. Ошон үчүн мен аябай тандалдым. Бизде ошондой орнаменттер бар, ошолор менен бирок жасаган көрүп студенттер үчүн бул өтө күчтүү нерсе. Мен биринчи көрүп таң калдым да. Ошон үчүн эмне дейм? Жанагы деңгээль жакшы экен, башка жерлерде көп көрөм наче айтканда. Деңгээль жакшы экен, кыздарга, алардын жетекчилерине ийгилик каалайм. Рахмат агай. Демек, ИКТ группалары кайсы жерге практика өтүүнү билип алдыңар, Жана практика жөнүндө бизге көп келет, Ошмодан келет, алардын ичинен филфак, инфактан практика өткөн да. Анткени этнага кирип кетти иш, анан колдонуш болбой эле. Кийин алар биринчи келип сүрөт жөнүндө түшүнүп алыш керек, анын ичинен жанр жөнүндө түшүнүп алыш керек, бүт багыттар жөнүндө келип, мисалы группалар бир 10-15 келгенде 5-10 мындан айтып беребиз, алар карап кетишет. Турган жерибиз эмеде. Жанагы филармониянын маңдайында Акболот деген театр бар. Ошондо салтанат деген галереяда жазып турат. Ичинен кишиңер ошол жерде. Ошон үчүн кеп проблема эмес. Бере группаларды жөнөтүп
десеңер, біз айтып береміз білгеніңізді. Çok rahmat. Bizden bakımlarda iyi yolculuk var. Bizlerden alıp telefonlarda alsanızlar bu. Hazır bolsa benim canımda turgan Ejike, Gülçikra Ejike. Bu Ejike bizge jaş, muğalim bol. Okundu janında tutup kelgende kelip, uşul jerde moda, uşul üstüne uyuşturulan moda bayramın başlanan alğaçkı Ejekelerden biri. Bu Ejeke'nin yaratkan işleri, bu Ejeke'nin kılgan jumuşu, bizden uşul artistliktің ölçüsünü ayabay çoğun salın koşkan. Jana uşul jerde uşunçalık жақсы işler, balan keyin özü jeke işker болып işler, ушул Эжекенин oyun bu koyduk. Спасибо большое за прекрасные слова. Я очень рада вообще, что вы сегодня меня пригласили, потому что все-таки это моя юность, это мои зрелые года, когда я пришла на работу. Я точно так же, как эти студенты, начинала с показов моделей, у меня была ведущей, да, я сейчас сидела, вспоминала свои работы. Сейчас я очень рада тому, что вы меня пригласили в качестве жюри. Работы мне сегодня очень понравились, потому что я смотрю, что студенты они не стоят на месте, они все развиваются. И что интересно, что развиваются много словений, потому что это все сейчас актуально. Это стиль никогда сейчас не утихало, наоборот, сейчас набирает все свои позитивные стороны. После того, как вот я после декретного отпуска я не стала выходить на работу, я переехала в Россию, в Санкт-Петербург. И сейчас у меня идут частные коллекции в Санкт-Петербурге, в Ташкенте, в Бишкеке и здесь. Участвую на международных коллекциях. И я хочу сказать, что какие коллекции бы ни были, потому что они здесь проходят или в России проходят, они все одинаковые. Это просто зависит от самого студента, насколько он хорошо учится, насколько он хорошо владеет своей профессией, понимаете? И мы ничем не хуже, потому что все те же предметы, все те же теории, законы, они везде одинаковые. Это все зависит от самого студента. Вот если вы будете глубоко изучать свою профессию и вечно ковыряться в нем, то вы найдете свой идеал. И я хочу, чтобы каждый из вас стремился к своей цели, и вы всегда этого добьетесь. И мне кажется, что сегодняшний конкурс мне понравился. Особенно работа Грации, это вообще. Я думала, что Грация как-то чуть-чуть, может быть, затихла, нет. Она, оказывается, очень даже хорошо набирает обороты, мне очень понравилось. Тем более, недавно была выставка, вот у нас в Кыргызском драмтеатре проходила, я тоже там участвовала. И работы вот эти вот, я видела там, я была очень рада тому, что мой университет участвует в таких вот международных выставках и показах. Спасибо вам большое всем, мои преподаватели, мои студенты, всем вам большое спасибо. Вам тоже большое спасибо. Эми билдиңер азыр баары эле окууну бүткөндөр эле Россияга жөнөп калат, а? Россияга жөнөгөндөр Гүлчикра Эжекенин данныйларын алып калгыла. Ошол жакта бардыгына жардам берем деп атат. Түшүндүңөрбү? Эми мен өзүмдүн оюмду айта турган болсом, бүгүнкү майрам жаздын майрамы болду. Жаз келип аткан, жалбыр жаап, жакка тийип аткан күн жаркырап ачылгандай болду. Чоң рахмат. Чыгармачылыгыңар өсө берсин. Ушул жерде туруп айткандардын баардыгынын кабылоолору силерге түздөн-түз кабыл болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу коноктор, урматтуу ага эжекелер. Мына бүгүн абдан жакшы күндө баарыбыз чогулуп бир сынакты көрдүк. Мен биринчи кезекте мына келген конокторду ректорубуз Райбай Чаткалбай атынан чын жүрөктөн сиздерге ыраазычылык билдирип коет. Мына Тамыр эже баштаган шаарыбыздагы көрүнүктүү инсандар келип отурат. Сиздерге чоң ыраазычылык. Анан сынакты көрүп отуруп мен мындай бир ойго келип отурам. Адамда мүмкүнчүлүк чексиз деген сөз бар да. Эбин тапса карды күйгүзсө болот деп коет. Мына өзүңүздөр көрүп отурсуздар, биздин студенттер бүгүн кагаздардын эбин таап, флёмкалардын эбин таап, абдан сонун чыгармачылык менен, терең ойлуулук менен бүгүн бир сонун буюмдарды жасаптыр. Биздин уучубуз кур эмес экен, Грача илимий борборубуз дагы иштеп атыптыр, ушундай кыздар даярдап атыптыр. Албетте мен бүгүн
ушул инженер технология факультетинин деканы Гүлзат Кошкорбаевнага, Чолпон эжекеге, мына чыгармачылыкта иштеп аткан жаш дизайнер эжекелерибизге терең ыраазычылык билдирем. Себеби биздин окуу жайды ушул факультеттин ушундай өнөрлүү эжекелери, өнөрлүү кыздары бардык ушул шаар деңгээлинде, област деңгээлинде, Кыргызстан деңгээлинде таанытып атат. Сиздерге дагы чыгармачылык ийгилик, ушу ишиңиздерде ийгилик болсун. Анан албетте сынак болгондон кийин жеңүүчү болот. Жеңген кыздарыбызга бүгүн дагы келечекте баардык нерсе биринчиден башталат да, бүгүн айрым кыздарыбыз биринчи жолу ушул биздин куттуу сахнада өзүнүн өнөрлөрүн көрсөттү. Албетте булар дагы шаардык, областтык, республикалык деңгээлдерден кийин Зайбира Молдошева эжекебизге окшогон бир таанымал инсандар болуп жетилет деп ойлойм. Сиздерге дагы мына катышуучулар терең ийгилик. Рахмат. Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу Өлкө сулуулук майрамынын катышуучулары, бүгүн биздин окуу жайдарыбыз өзгөчө чоң, шан-шөмөттүү сулуулук майрамына биз саякат жасап десек жаңылышпайбыз. Анткени бүгүнкү майрамдын уюштуруучулары биздин окуу жайыбыздын инженердик технология факультетинин жалпы жамааты, мында окуган студент кыздар өз өнөрлөрүн тартуулап, сахнада мына калыстан тобунан сындан өттү. Кудай буюрса жеңүүчүлөр алдыда сыйлык алганы жакшы мезгилдер күтүп турат. Ушул убакыттан файдаланып, университетибиздин бириккен профсоюз комитетинин атынан эң оңолу бүгүнкү кечеге, бүгүнкү сулуулук кечесине өзүнүн калыс баасын алтындай болгон убактысын аябай келип, биздин сахнабызды толтуруп турган ушул көрүнүктүү мыкты дизайнерлерге ыраазычылык билдиребиз. Барыңыздар, Алла Таала бекем денсаулык берсин, узун өмүр берсин, чыгармачылык ийгилик болсун. Ушулардын улаттарды болчу коюңуздар. Кош келиңиздер. Эми кеченин жүрүшү боюнча албетте бүгүнкү тематика өзү айтып турат. Жаш жаңырыгы, биздин жаш дизайнерлер, биздин мыкты студенттер жазга бир жаңырык жасап, ошол жерде кыялдагы менен эмгек, анан убакытты канчалаган айлап түндөп кетирип, бүгүн эмгектерин мына жалпы көрөрмандарга, сулуу көрөрмандардан тартуулады. Кудай буюрса азыр жыйынтыкта айтат, ага чейин бизге берилген мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, ошол профсоюз комитети дагы факультеттин деканаттын билдирүүсүн четке какпай, бир аз ушул акчалай колдоо алып келген, сиздердин уруксатыңыздар менен ошол сыйлык ээлерине тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Андан кийин байгелүү орундарды биздин калыстар тобунун курамы, төрагат төрайымдар, мүчөлөрү ошо тапшырышат. Анда мыкты жаш дизайнер наамы менен бүгүнкү кароосунака активдүү катышкан Муслималуу Айтбаева Айгүзелге тапшырылат. Диплом жана 500 сом акчалайчылык бириккен профсоюз комитетинин намынан. Görüşürüz sıymığına iyi uygun kolleksiya namı Muras kolleksiyalar toplamı geldi. Автор başımız Muras. Kolleksiya Muras. Diplom 500 so'm aksalaysidir. Jana mıhtı Malike Çizsan namı Elvira Böcöğü'yle arzuluğuna tapşırlar. Bakmak olunlar. Tanısan da olun. Barış Ağlı kızı tartibügü aktifli kaçkanlığı üçün degan nominatsiyada 300 so'm eskiladi.
математикшица Эрматова Улкас. Поздравляем! Молодец, я рада за тебя, что ты сегодня показала очень плохо даже вышла. Поздравляю. Üçüncü orunda Oxford kolleksiyası verildi. Oxford kolleksiyası. Jaz janrı sınavının ikinci orta iyiligindigi üçün Tangış Sürdürüm kolleksiyasi diplom bilan siylanadi. Yana 700 ta maqtovay siylanadi. Jaz janrı sınavının birinci orunda iyiligindigi üçün etnoprogulka. Birinci orun 1.700 so'm akçası meni. Konmuştan sırtkardı, işkanalardın, cana gelen konukların öldürünce belekleri var. Oşun ait kolu azız göz kamera kesildi. Nalemi жюри төрайымы қатары мен ушара заводым бұл жерде бізге шақырыптыр. Одан кейін бір-бірімізді шақырып білеміз, сыйлайтын білемізді. Ошон үчүн мен ойлойм, ушул жюринин решениеси туура эле. Бұл жерде ар бирибиз независимо эч кимге карабай баа кое бердик. Анан ошонун суммасынын негизинде жыйынтык чыгып атат да. Эми эң акыркы biraz силерге ойлондуруп айтайын, гран-при ким татыктуу, ким калды эле, өзүңөр айта аласыңарбы? Бар эле, действительно бар эле. Но бирок бул эми конкурс экен да. Это Фортуна, госпожа Удача, кимге ушул гран-прини мен аябай мындай толкундануу, сыймыктануу менен ушул кыздын атын айткым келип атат. Кырчын деген коллекция. Төртүнчү курс, бул уже өтүнчү болуп атат, ошон үчүн биз силерге ийгилик каалайбыз, анан эртең фестивалдан чыгат деп ойлойбуз. Birini daha verdik ha. Emin, Ece'nin özünün Ece'ye verildiği sınırı var. Ancha jыл ушул университет болсо ошонун жакшылыкка тарыхында өзүнүн чоң салымын кошкон бул Грация деп айтабыз. Эссе мезгилинде эле даңкы чыккан эссе боюнча ошон үчүн анан ушул иштеген биздин эжекелерге таазим менен ушул кичинекей болсо да ушул сувенир ушуну берип коеюнчу. Грация, кыздар келгилечи, чолпон эжекеби? Зарипа? Зарипа
Арматай. Көп жылдар өздерінің еңбегін улантып келіп жатқан бүгінгі біздің жастарға сіздерге тазимен ұшын. Рахмет, Дождь, сильный дождь. Екінші номинат. Хырчын деген. Хырчын. Авторы Хырчын. Гүлзада. Езекең аябай жабысынап, шул өркөні. Андан сұқтарды. Мавлюда, келіңіз. Мавлюда Езеке. Күтуге, Қажак Барова. Қарақұлы Айбери. Матиалови. Айбери. Қарақұлы Айбери. Жоқпу? Қарақұлы Айбери бек қосынар. Андан кейін Билай. Ахмедова Зирекулли. Ахмедова Зирекулли. Билай. Sizin artık oldun. Kilimanjaro. Yukarıda 16 tayfası. Ana, Dağıstan'a. Sizin artık oldun. Buyurun alalım. Ezeker'e çok rahmat. Mavlud Ezeker'e çok rahmat. Sizге de çok rahmat. Herkes gelip bizden şunday жақсы неме сағын қолды. Bundan da çok sponsor болып шығарып қалайыз. Студенттер үшін. Активтүү қатысқандығы үшін. Активтүү қатысқандығы үшін Flores номинациясы. Flores номинациясы. Активтүү қатысқандығы үшін Билайн коллекциясы. Бүгінгі конкурсқа активтүү қатысқандығы үшін Пеппи номинациясындағы коллекция. Пеппи алаңға. Шыға қорқыт жөмір шығып алды. Пайпер коллекциясы. Айбери. Матиала. Активтүү қатысқандығы үшін Матиала номинациясындағы активтүү қатысқандығы үшін Фламинго номинациясы. Фламинго. Конкурсқа активтүү қатысқаны үшін модный вектор номинациясы. Конкурсқа активтүү қатысқандығы үшін Рафаэлла номинациясындағы коллекция. Бүгінгі конкурсқа активтүү қатысқандығы үшін городская суета номинациясындағы коллекция. Бүгінгі конкурсқа активтүү қатысқандығы үшін қыз сайқал номинациясындағы коллекция. Бүгінгі конкурсқа активтүү қатысқандығы үшін Кристайл МКТ 13 тайпасы. МКТ 13 тайпасы.
бүгүнкү иш-чаранын деңгээли өтө бийик өтү деп ойлойм. Себеби мен ушул студент кыздардын арасында ушунчалык күчтүү дизайнерлер бар экен деп ойлогон эмесмин буга чейинчи. Бул коллекцияны көрсөткөн дизайнерлердин арасында эл аралык деңгээлде көргөзмөлөрдө катышкан дизайнерлер дагы болду. Ошол коллекция биринчи орунду алды. Бүгүн мен буга аябай сүйүнүп кубанып турам. Ушул келечекте кичинекей кезинде дизайнер болууну ушундай ниет кылып келгем. Ошол ниетимдин аркасынан аракет кылып үйдөгүлөр тарыхка тапшырасың десе да болбой мен ушул дизайнер болом деп жатып, мына максатыма жеттим бүгүн. Бул кароо сынагыбыз негизги максаты биздин ушул колдонмо механика жана көркөм долбоорлоо технологиясы кафедрасындагы окуп жаткан ушул дизайн адистигинде окуп жаткан студенттерибиздин ушул сабак окуп жаткан сабактардын жыйындысы катары өздөрүнүн чыгармачылыктарын ушул сахнага алып чыгып көргөзүшөт. Bunday көргөзмөлөр салт болуп калган, жыл сайын өтүп келүүдө. Студенттер биринчи курска келгенде алар бир дагы тигүүнү билбесе, биринчи курстан баштап эле алар ушул өнөрчүлүктү үйрөнүп, ушул кыргыз элинин этно жалпы эле ушул дизайн боюнча ушул өздөрүнүн чыгармачылыгы менен ушул көргөзмөгө катышып келишет. Студенттерибиз активдүү катышат дайыма. Бул кароо сынагыбыздын негизги максатын айтып өттүм. Ушул негизи булардын ушундай сабактары бар. Кийимдин конструкциясы, технологиясы, кийимдин стили, ошолор боюнча теориялык жактан окуп туруп, андан кийин ошол теориясын бышыкташ үчүн ошолорду практика жүзүндө ишке ашырып, бул жерде көргөзмөгө алып чыгышат. Ошонун негизинде ушул жерде биз аларды калыстар тобун чакырып, эл аралык калыстар тобун, шаардагы бүт ушул дизайнерлерди чакырып, булардын окуп жаткан деңгээлин аныктайбыз. Аныктап, ушундай гран-при биринчи орун, экинчи, үчүнчү орун кылып, аныкталып, буларга стимул жаратыш үчүн ушул нерселер дайыма өткөрүлүп келет жыл сайын.